Нью ТВ шоу берүүсү «Бир бир» рубрикасы старт алды. Кызматыңыздарда мен, Мира Абдылдаева. Саламатсыздарбы! Бүгүн биздин студияга билбейм кайдан жайдан эле өзгөчө коноктор келип калыптыр. Ким десеңиздер, албетте, ырчы Минур жана ошондой эле Минур мырзанын эң жакын досу деп эсептелинген ырчы Нурел. Саламатсыздарбы! Саламатсыз. Кош келдиңиздер! Саламатсыздарбы, кош келдик. Маанай кандай? Сонун. Өтө Сиздики? жакшы, өтө сонунбуз. Жакшыбы? Коркуп турам деп элечи. Жакшы экен. Биздин оюндун шарты ушундай: эгерде сурообузга туура эмес жооп берип же кечигип жооп берип калсаңыздар, ток урат, өзүнөн өзү урат, билбейм кайдан урат, болгону менен бул жерде эле басып коем. Алгач кимдики экенин текшерип алыш үчүн басып көрүп алалы. Давайте. Жакшы. Эй, бул деген электро го, жок, электро. А бул жак сиздики. Нурел, болду, кетип калбайсыңбы деп эле. Жакшы экен. Биринчи беш суроого ким биринчи жооп берсе. Кыргызстандын желегинде канча өң бар? Бир. Үч өң. Кайсыл, кайсыл? Сары, кызыл, ак. Кайдагы ак? Эки. Сиз кечигип калгансыз. Эй, сары, кызыл. Ладно. Кийинкиси: 3 көбөйтүү 5. 15. Туура, 15. Бол, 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 бол. Тийди, Эй, калган. тийди, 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 тийди. А, жакшы. Кийинки суроо: бизге жеткен ата салтын мурасын улантабыз. Бир. Ыйык сактап, урпактарга берели. Оюндун шартын бузуп атасыздар. Ким биринчи кол көтөрсө, ошол жооп бериш керек. Кой, кичине алыс айтып койгончу. Жакшы. Кийинки суроо: эгерде Путинге жолугуп калсаңыз, эмне деген суроо берет элеңиз? Кыргызстанды оңдобойлубу деп да. Сиз? Мен дагы ошентмекмин. А ал Кыргызстанды эмне үчүн оңдош керек? Жардам бериш керек бизге. Жакшы. Анда кийинки 10 суроого кеттик. Кагаздар менен колдоого. Ким эртең менен тишин жубайт? Сүйлөбөй эле. Эй! Тура эле. Тура эле жооп бердим эле мен. Ким мына 5 мүнөт, 5 мүнөт деп жарым саат сайын кечиге берет? Туура, 1-1. Кийинки: ким карызга көп акча сурайт? Мен сурабайм элем. Жакшы. Карыздар канча болуп калды, жакшы элеби? Карыздар көп эле азыр. А, жакшы экен. Катырып алдык кичине. Мынакей сага. Кеттик анда, кийинкиси: ким эркек болгонуна өкүнөт? Ох! Кийинки суроо: ким өзүн жарнама кылганды жакшы көрөт? Ким өзүн жарнама кылганды жакшы көрөт? Туура, 1-1. Минур мырза жарнама кылганды жакшы көрөт. Ким үйлөнгөнүнө өкүнөт? Туура. Сиз эмне үчүн мынча жашоого нааразысыз? Билбейм, ошо билет да мен кандай экенин. Жакшы экен. Мени ким жакшы көрөт? Мени ким жакшы көрөт? Жакшы. Кийинки суроо: дагы бир жолу чакырсак, ким келбейт? Дагы бир жолу чакырсам, ким келбейт? Келбейсизби? Жок, келем. Туура жооп бериңиз. Ким келбейт деп атам. Туура. Демек, биз сиздерди дагы бир жолу чакырганга чоң мүмкүнчүлүк бар. Жакшы экен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей биздин ушул менен «Бир бир» рубрикабыз жыйынтыкталды. Эмнегедир конокторубуз өтө сабырдуу, өтө чыдамкай экен. Андыктан сиздерге акыркы гана токту беребиз. Кыргызстан сиз үчүн эмне? Кыргызстан мен үчүн ыйык мекеним, менин алтын бешигим. Кыргызстан үчүн мен баардык нерсеге даярмын. Жакшы. Бүгүнкү рубрика жактыбы? Аябай. Эмнеси жакты? Кызыктуу болду, айрыкча мына тооңар жакты. Тоо тамагын ооруп койду, чынын айтсам. Ох! Жакшы экен. Бизге башкы көмөктөш болгон, албетте, дал ушундай жаркыраган студиясы бар Ума Фотоспейс. Эгерде сиздер дагы кызматын колдонгуңуздар келсе, дал ушул студияга кайрылсаңыздар болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сиздер менен убактылуу гана коштошобуз. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар. Кызматыңыздарда мен, Мира Абдылдаева.